Кыргызстанда чет элдик аскердик базалардын жайгашы керекпи? Чет өлкөлүк базалардын жайгашышы, тилекке, өтө каршы болот, жакшы эмес, туура эмес. Вот ошон үчүн жанагы Ганси базасы жайгашканда биринчи күндөн баштап акыркы күнгө чейин каршы чыгып атканым ошондон себеп болду, ошондон улам болду. А эгерде Канттагы турган базаны айткан болсоңуз, Канттагы базага Россия муктаж эмес, буга биз муктажбыз, биз муктаж болуп келгенбиз. Себеби бул Россиянын базасы деп ойлойт көбү. Бул алты мамлекеттин базасы, Жамааттык коопсуздук кеңешине кирген өлкөлөрдүн базасы. Анын курамында биздин Кыргызстандын дагы курамы бар. Себеби КСБР деген бар. КСБР деген бул коллективные силы быстрого реагирования, ошого Кыргызстандын бир батальону кирет. Анын макамы такыр башка. Ошол база Орусиянын Кыргызстандагы күчүн арттырабы, таасирин? Ал базасы жок деле арттырат, базасы жок эле. Эмне, Кытай күндөн күнгө күчөп келатат анын базасы бар үчүнбү? Же башка мамлекеттер күндөн күнгө күчөп атат базасы бар үчүнбү? Жок, андан объективдүү, субъективдүү көз караштар менен.